Çekit medyaga başkı prokuratura fake fabrika iştetet degen bildirüü gelip düştü. Biz bu malumatı tekşerip gördük. Başkı prokuraturanın sosyaldık tarmaktardağı barakçasında anın postoru cüzdögön reakciya jana bölüşüülördü alganın körüüge olup. Al emi komentaride köyünese mekemeni maktoğu algan, alkıştagan bildirüülör kaltırlat. Элдин прокуратурага болгон мамилеси чын эле ушунчалык жакшыбы? Текшерип көрөлү. Аталган баракча 2018 жылы ачылган. 4 жыл бою 2022 жылга чейин ал анчейин колдонуучулардын колдоосуна ээ болбогонун көрүүгө болот. Мисалы 2021 жылы жазылган билдирүү болгону 10 адамга жакканын көрө алабыз. 2022 жылы бул көрсөткүч 100-200'ге чейин кескин өскөн. Ал эми 2022 жылдын август айынан тарта башкы прокуратуранын ишмердүүлүгүн аны алкыштаган колдонуучулар буга чейингиден 2-3 эсе өскөнүн көрүүгө болот. Былтыркы августтан бүгүнкү күнгө чейин мекеменин ишмердүүлүгүн мактап, аны бөлүшкөндөр арбын. Алардын арасында кимдер бар экенин билүү үчүн биз прокуратуранын соц тармактагы 2 билдирүүсүн толугу менен текшерип чыктык. Мисалы Курманкул Зулушев Борбор калаадагы райондордун жана Бишкек шаардык сотунун отурумдарына катышканы тууралуу тасма 600'ден ашуун реакция алган. Колдонуучулардын басымдуу бөлүгү башкы прокурорду мактап, ага карата позитивдүү билдирүүлөрдү калтырган. Бул колдонуучуларды бир таблицага салып, тизмектеп текшерип көрдүк. Жыйынтыгында прокурорду мактагандардын дээрлик жарымы шектүү жана фейк аккаунт болуп чыкты. Мисалы бул видеонун алдында МШМ ЛМОС аккаунту зор иш болуп тур, азамат прокурор деген билдирүү калтырган. Бул ачык эле фейк. Баракчасында өзү тууралуу эч кандай маалымат жок. Ысымы дагы ойдон чыгарылган. Ушул сыяктуу башка дагы шектүү аккаунттар арбын. Мындан тышкары прокуратуранын болжолдуу кызматкерлери дагы баракчаны популярдуу кылууга салым кошуп атканын байкадык. Жүздөгөн колдонуучуларга жаккан билдирүүнүн дагы бирин текшерип, анда дагы күмөндүү жагдайларды таап чыктык. Бул посто Зулушевдин төрагалыгынын алдында КМШ өлкөлөрүнүн коррупцияга каршы ишмердүүлүгү боюнча жыйын өткөнү маалымдалат. Бул жаңылыкка 100% позитивдүү реакция калтырган 276 колдонуучунун аккаунтун изилдеп чыгып, 61% шектүү жана фейк аккаунт болуп чыккан. Бул посторду популярдуу кылууда болжолдуу түрдө кызматкерлер да тартылып атканы байкалган. Алар баракчасында көбүнесе мекеменин билдирүүлөрү менен бөлүшөөрүн көрүүгө болот. Мингүл Муса аттуу колдонуучу 2022 жылдын 26 сентябрында башкы прокуратуранын билдирүүлөрүн жана Зулушев тууралуу маалыматты 153 ирет бөлүшкөн. Текшерилген 276 аккаунттун ичинен шектүү аккаунттардын басымдуу бөлүгүнүн баракчасынан көбүнесе башкы прокуратуранын постторун көрүүгө болот. Мындан тышкары дал ошол август жана сентябрь айларында бир эле күндө бир нече аккаунт ачылган. Белгилей кетсек, Улуттук статистика комитети жылына 2 жолу мамлекеттик мекемелерге болгон калктын ишеним индексин жарыялап турат. Бирок бул тизмекте башкы прокуратура жок. Жыйынтык. Соц тармактарда башкы прокуратуранын беделин көтөргөн катардагы колдонуучулар менен мекеменин кызматкерлеринен тышкары шектүү жана фейк аккаунттар бар. Шектүү жана фейк аккаунттардын үлүшү кеминде 50-60%га чейин жетет. Алардын колдоосу 2022 жылдын август айынан тарта кескин өскөн. Чекит медиа фейктерге жана манипуляцияга каршы күрөшүп келет. Биздин каналга катталып, чындыкты бил.